Буга чейин киргизилген коррупцияга каршы механизмдер дээрлик бардык мамлекеттик органдарда өз жыйынтыктарын берип жатат. Мисалы, ушул жылдан баштап салык кызматында коррупциялык тобокелдиктерди азайтуу үчүн салык отчетун электрондук форматта гана тапшырууга мүмкүн болот. Бул салык төлөөчүлөрдүн жана инспектордордун байланыштарын кыскартууга, коррупциялык тобокелчиликтерди азайтууга мүмкүндүк берет. Ошондой эле салыктарды берүүгө жана тапшырууга убакытты үнөмдөйт. Салык төлөөчүлөр отчет же болсо доступ алуу үчүн салык чекит KG сайтына кириш керек. Ал жерде каттоодон өтүү деген бөлүм бар. Ошол жака кирип салык төлөөчү өзүнүн жеке персоналдык номерин териш керек. Ал номерин тергенден кийин биздин базабыздан ошо салык төлөөчү тууралуу маалыматтын баарын алып чыгат дагы бул жака көрсөтүп берет. Бардык мамлекеттик органдарда киргизилген санариптик технологиялардагы коррупциялык көрүнүштөрдү кыскартууга өлүгө түзөт. Ушул эле механизмдер коррупцияга каршы саясаттын жаңы стратегиясында дагы камтылган. Мамлекет башчысы коррупцияга каршы ишкердик кеңешке документти кайра баштан иштеп чыгууну тапшырган. Анда мурдагы стратегиялардын өз жемишин берген беренелери жана кемчиликтер дагы эске алынды. Бүт тармактар боюнча сунуштар киргизилди. Бүгүнкү күндө көйгөй жараткан, бүгүнкү күнгө элге жардам берип турган маселелер бүт бары стратегия кирди. Мисалы, укук коргоо жана сот органдарга өзүңөргө белгилүү болгондой канча жылдан бери нааразычылык көп жаралып келатат. Бирок ага карабастан стратегияда жаңы индикаторлор киргизилди. Бул биринчиден ар бир сот отурум бул ачык, айкын отурум болуш керек. Экинчиден ошол отурумга тийиштүү бүт тараптар катышыш керек. Сунушталып жаткан стратегиялык долбоор экономикалык, башкаруучулук, техникалык жана идеологиялык чаралардын таасири аркылуу коррупцияга каршы күрөшүүнүн стратегиялык максатына жетүү үчүн иштелип чыккан. Белгилеп кетүүчү дагы бир жагдай, стратегиянын долбоору мурдагылардан айырмаланат. Анткени жаңы документте Кыргызстандагы коррупцияга карата стратегиялык мамиле жана көз караш өзгөртүлгөн. Данный факт является достаточно новым в настоящее время. Биз коррупция менен күрөшүүнүн юридикалык, укуктук жана репрессивдик ыкмаларынан баш тартып, чындыгы натыйжага негизделген ыкмаларды сунуштап жатабыз. Биз мурдагы стратегиялардын ийгилисиздигинен сабак алуу менен коррупцияга каршы күрөшүүдө 3 багыттуу мамилени колдондук. Атап айтканда, коррупциялык суроо талап жана коррупциялык сунуш бар. Демек, коррупциянын деңгээлин төмөндөтүүгө багытталган башкаруучулук жана техникалык тапшырмаларды чечүү керек. Бардык сунуш кылынган чаралар коррупциялык аракетти жоюуга, азайтууга, аныктоого жана алдын алууга, ошол эле учурда коррупциялык тобокелдиктерди камтыган чөйрөлөрдө системалуу көндүмдөргө бөгөт коёт. Эң башкысы коррупция менен күрөштө калктын жүрүм-туруму менен жемкорлукка карата түшүнүү маданиятынын өзгөрүшүнө жетишүү зарыл. Долбоор менен толугураак президенттин расмий сайтынан таанышып, сунуштарды киргизүүгө болот. Айжан Омолдошова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.